сезон ичине кирсең, если раньше было процентов 20-30 аял кишилер калган эркектер болчу болсо, азыр 50/50. Аял кишилер өтө көп. Арасында 70-теги кемпири да жүрөт, 20-дагы кызы да жүрөт. И көбүнчөсү бардыгы мошенничество. Эми аял киши бузулганда, это вот это и означает, да, коомдун бузулганы. Потому что бизге аял кишиге возложено воспитанием заниматься. Эркек баланын дагы, кыз баланын дагы воспитаниясын аял киши заниматься этет, туурабы? Эмнеге аялдар көп, бул аялдарга көбүрөөк ишенишет экен биздин коом? Они умеют заговаривать. Алардын өздөрүнүн бир эмеси бар, мындай. Мен ага эмне үчүн подаваться этпейм, мен билем да алардын домашкасын. Алар сүйлөгөндө обязательно көзүңдү карап сүйлөйт. Человек, когда көзгө карап сүйлөгөндө, он уже доверие несет, понимаете? Ошон үчүн мындай моменттер бар да өзүнүнчү. Ошон үчүн аябай көбөйүп атат, анан көбөйгөнгө дагы бир себепкер сиз туура айтып атасыз, тергөө органдарычы. Биякта мисалы үчүн укук коргоо органдары, если бы, да, тергөө органдары чын эле бүт мындай закон чегинде бүт свою деятельность осуществляли бы, да, тогда бы, я так думаю, бы такого плачевного состояния не было бы.